Kımız sila. Assalamu alaikum dostlar. Bugün Arslamovga keldik. Arslamovdan Sharqatmasına dostlar менен. Bugün кыла турган тамагыбыз бешбармак. Чистый кыргызский бешбармакты кантип жасашты көрсөтөм бүгүн. Алдан болсын, кейін тапсаң осындай. Карта. Бешбармакка камырын баштадык мынакей. Камырга un, 2 жумуртка и мына бешбармактын шорбасынан коебуз. Бульон. Лист. Бирок ака чаң болгонбосо амашпон жакшы негизи. Ака чаң болгонбосо көлчө отуруп калат да тез эле. Мотор жеп калат. Бендер. Ала болуп турат да. Шапасына машина. Болду. Дома. Bismillah.